Саламатсыңар балдар. Анда теманы улантабыз. Өткөн сабакта айланалар боюнча негизги касиеттерин түшүндүрүп бергенмин. Андан кийин ошолорду улантабыз. Демек, мындай боелгон жердин аянтын тапкыла дей берет, анан ушуларды көргөндө аябай мындай кыйын көрүнүп кетет экен да. Негизги логикасы болсо ушул биз могул жалпы эле могул сектордун аянтын тааптырып эле анан бул үч бурчтуктун аянтын кемитип кое турган болсок могу кичинекей кусоктуку калып калат экен көрдүңөрбү ушундай логика менен чыгарат экенбиз. Анан экинчи мен дагы көрсөттүм эле тең жактуу үч бурчтуктун аянты эгерде бардык жактары а болсо тең жактуу үч бурчтук болот да анын аянты тең жактуу үч бурчтуктуку а квадрат там арасында 3 бөлүнгөн 4 деген формула боюнча табылат дегенбиз э. Демек, бул тең жактуу үч бурчтук болуп атат да, чынбы? Бул жер 60 градус болсо, бул жер менен бул жер радиус болсо могу экөө бири бирине барабар болот да, могул 2 бурчтун суммасы дагы, то есть экөөнүн 2 бурчтун чоңдуктары да бири бирине барабар болуш керек да. Анда бул жер 60, бул жер да 60 болсо, бардыгы 60 60 болуп тең жактуу үч бурчтук болот экен да. Ошол себептен жана мен көрсөткөн формула боюнча табат экенбиз э. Айлананын радиусу 2ге барабар болсо анда боелгон сегменттин аянтын тапкыла дейт э. Ошондо биз сектордун аянтын тапканды билишибиз керек. Сектордун аянты так PR квадрат альфа бөлүнгөн 360 деген формула боюнча сектордун аянтын табабыз э. Сектор деген могул торттун бир кусогу деген сөз да, могу бир кусогу. Ошондо могул борбордогу могу альфа деген могул бурч да, могу жер 60. Демек ушуга койсок пи эрбиз 2ге барабар болуп атат радиус э. Эр квадрат 2 4 болот, көбөйтүлгөн 60 анан бөлүнгөн 360. Нөлдөр кыскарып кетет э. 6 менен муну кыскартсак 6 болот, анан 4 менен 6ны 2ге кыскара турган болсок 2 пи бөлүнгөн 3 болот. 2 пи бөлүнгөн 3 туурабы? Андан кийин биз ушундан эмне кылып коюшубуз керек? Ушундан могул эмени 2 пи бөлүнгөн 3 б жообунда бар экен, анан в жообунда бар экен э. Ошондуктан биз бул жерден кайра анда могунун дагы эмесин үч бурчтуктун дагы аянтын табышыбыз керек да. Тең жактуу үч бурчтуктун аянты а квадрат, то есть жагы 2 болсо 2нин квадраты 4 там арасында 3 бөлүнгөн 4. 4төр кыскарып кетсе анда жообубуз б болуп калат экен э. Демек моундан 2 пи бөлүнгөн 3төн там арасында 3тү кемитип койсок анан могу кичинекей могу сегменттин аянты чыгып калат экен. Комментарийлерди карап коелу. Бсы дептир, кээ бирөө всы дептир. Түшүндүңөр э? Бул мына ушундай чыгаруу логикасы ушундай. Демек силер эми ушул логиканы түшүнүп ала турган болсоңор, кандай гана фигуралар берилип, мисалы үчүн дайыма мындай айтканда ненормальный фигуралар берилет дагы, анан ичинде мисалы үчүн могул жерди тапкыла деген бул ненормальный десе болот да, башкача айтканда ненормальный бир аянтты суроо деп. Себеби биз көнгөн эмеспиз да мындайларды чыгарып. Анан коркуп кетет экенбиз да. Логикасы ушундай экен э. Могул жердикин общий тааптырып эле анан бул жакты кемитип коет экенбиз. Мисалы үчүн дагы мындай дагы учурлар кездешип калат да балдар, мындай терезе да болчу, анан айнек терезе, анан мындай болот го. Бул жерлери төрт бурчтук, мындай келип туруп эле анан могу жактары мындай томолок болуп бүтүп калган мисалы үчүн айнектер дагы бар да мындайчы терезелер. Ушулардын дагы эмесин тапкыла деп коет го. Ушунун дагы мындай аянтын тапкыла деп койсо биз коркуп кетебиз да сразу эле. Бул жагы мындай болуп бүтүп атса, бул жагы төрт бурчтук болсо кантип табабыз депчи. Мунун дагы логикасы ушундай эле да балдар, мына карасыңар.
Мон мындайынан туташтырып койсоңор бул 4 бурчтук болуп калат. А могу жерди карасаңар жарым айлана болуп калат. Ошондо биз 4 бурчтуктун аянтын бир табабыз дагы. Ана могун общий мындай сыз болсок бир айлана болуп калат да, экиге бөлүп койсок могу үстү эле калып калат. Ошондо мунун аянтына анан бул жарым айлананын аянтын кошуп койсоңор общий мунуку табылып калат да. То есть мына бул ушул логиканын негизинде көп эсептер түзүлөт дагы. Өз өзүнчө таап түрлө кошуп коймой анан ошондо чыга берет экен эсептерибиз. Ушуга көңүл бургула балдарым. Кийинки тапшырма борбор О болгон айлананын радиусу 3'кө барабар. Кайра эле 60 градус экен, боелгон сегменттин аянтын тапкыла деген. Муну сүрөткө тартып алып үй тапшырма кылгыла. Болгон эле жана азыр 2'нин ордуна 3'тү коет кесиңер, машыгат кесиңер, э? Так. Улантабыз. Ошондой эле могул тапшырма 12'дагы окшош экен. Так, аны дагы сүрөткө тартып аласыңар 12'ни. Үй тапшырма болот. Атайын практика кылганга көбүрөөк түзүп койгонбуз. Бир эле мисалды көрүп, анан көбүрөөк практика кылып машык болот кесиңер, э? Андан кийин өзүңөр могул 60 градустун ордуна башка градустарды коюп дагы чыгарып көрсөңөр боло берет экен булар. Мына бул жерде уже 10 градус болуп калганын көрдүңөрбү? 13'дагы үй тапшырма болот экен. Так, эми карагыла, мына азыр мен айтып өткөндөй эле бир ненормальный аянттар деп, э? Бул ушундай тема коюп койсоңор болот экен. Ненормальный аянттарды табабыз деген. Ошондой эми жакшы түшүнөсүңөр да окуучулар, ушундай сөздөрдү жакшы кабыл алып, жакшы түшүнүшөт. Анан муну чыгара албай атса, муну да А колонкасына деп мындай 4 бурчтук алып койсо эле окуучулар жакшы чыгара баштайт да. Бул окуучулардын эмес, негизи эле адамдын мээси ушундай экен да. Жөн эле мисалы үчүн 5 кошулган, 5 көбөйтүлгөн 7 деген мындай оңой көрүнүп, мындай сүрөт катары кабыл албайт экен да адамды. Анан 4 бурчтук алып койсо уже эстеп калат экен да. Себеби мээ сүрөттөр менен жакшы ой жүгүртөт экен да, образ болгон үчүн. Эми балдар карагыла, борбору О жана радиусу 6 болгон жарым айлана берилген дейт. Борбору О мына көрдүңөрбү? О анан радиусу 6'га барабар экен. Демек радиус болгондо мына могул О'дон Б'га чейинки аралык, же болбосо А'дан О'го чейин, э? Ушул канчага барабар экен? 6'га барабар экен. Фигуранын штрихтелген бөлүгүнүн аянтын тапкыла дейт. Могул боелуп көп болуп турган жерден аянтын табышыбыз керек экен. Эми мунун чыгаруу логикасы, азыр мен жогоруда көрсөтүп кеткендей эле табыш мындай кыйындай көрүнүп кетет, бирок биз айлананын аянты, ушу айлананын аянты десе балдар тегеректин аянты деп деле түшүнө бергиле. Мектепте да бизди үйрөтүп койгондо айлананын аянты болбойт, анан там тегиздик бети болуш керек депчи. Эми айлананы мисалы үчүн З менен алып мындай кылып кое турган болсоңор, бетинде эле бир кагаз менен жаба турган болсоңор, же бетине бир мындай бир материал керек болсо, ошол баары бир аянтын эсептеш керек да, чынбы, канча болот. Ошондуктан ушундай терминдерге көп эме кылбай жакшылап үйрөнө бергиле. Айлананын аянты деп эле ала берели биз, баардыгыбыз түшүнүп атабыз. Так, демек муну айлананын аянты πr квадрат деген формула боюнча табылып атат, э? R бул радиус. Ошондо биз могул жерди мындайынан улай турган болсок, мындай меники азыр кичине жакшы окшошпой калды. Ошондо биз общий могу эмне кылат экенбиз? Общий бир айлананын аянтын таап туруп, экиге бөлсөк могу үстүңкү бөлүгү эле калып калат да. Общий бир таап туруп, экиге бөлүп койсок могу үстү эле калып калат. Анан түшүнүп калдыңар болуш керек. Могул жарым айлана менен могу жарым айлананы кошсоңор, мондай дагы бир айлана келип чыгат да. Анан ошондо могул жарым айланадан бул жарым могул бир айлананын эле аянтын кемитип койсок могу үстүндөгү кичинекей ошо ненормальный площадь деп коет, ненормальный аянттын аянты келип чыгып калат экен. Түшүндүңөр, э, логикасын? Кана эми эсептеп көргүлө балдар. Мен дагы эсептейин, силер дагы мен менен жарышып эсептегиле. Балдар ызылдаганда айтат го, мен менен жарышып сүйлөбөгүлөчү депчи. Силер мен менен жарышып чыгаргыла гана. Ким биринчи чыгарат экен? Так, ошондо могул жер 6'га барабар болсо, пр квадрат болсо 36 болот дагы. 36 пиге барабар болот экен могул общий айланабыз. Аны 2'ге бөлүп койсок 18 пи болот экен, э? 18 пи болот экен. Эми
18 пи болду. Эми биз эмне кылабыз? Мунуку диаметри 6 болуп аткан болсо, мунун радиусу 3 болот дагы. Аныкындагы пр квадрат деген формулага сала турган болсок, 9 пи болуп калат, э? Ошондо 18 пиден 9 пини кемитип койсок, эмне болуп калат экен? 9 пибиз калып калат экен, э? 9 пибиз калып калат. Так. 9 пи эми уланталы. 15-чи тапшырманы сүрөткө тартып алат экенбиз, э, окшош эле экен. Так, 15-чи тапшырма. Так, Нурсултан. Микрофонду көйгүзүп суроо берсең болот. Так, Зирафидин, микрофонду көйгүзүп суроо бер. Так, анда агай көтөрүлүп калыптыр, агай кетип коём. Анда өчүрүп кой эмени. Так, Арген. Агай, саламатсызбы? Саламат. 17-чи немеде бул 16 пи болот экен, агай. Канчалармы? Бул жана радиус 4 болгон, жарымы болгондо агай ошондо бул так, А'дан О1ге чейин, радиус 1ге чейин 4 болот, а радиустун так ортогусуна чейин 8 болот да, агай. О, борбор О жана радиусу 4 болгон жарым айлана берилген дейт, э? Могу жер 4 экен, э? Ооба, туура. Ошондо 8-8 квадраты 64, агай. 64-тү 4-кө бөлөбүз, 16. А эмнеге 4-кө бөлүп салдың сен? Агай, эмне дегенде бул жерде жарымы гана берилип атпайбы? Ошондо 2ге бөлсөк канча болот? 32 болобу? 32 болот. Могул жарым, анан монуку 4 жерде 4, андан еще монун айлананын аянтын кемитебиз да, монуку моо 2 1ге 1 болот, 4 жерде 4 16. Ошондо мындан 16ны кемитиш керек да. Ошондо 16 дедиңби сен, э? Эй. Ошондой эле чыгып калат экен, э? Ооба, болуптур, туура экен. Эй, баса, бул жерден айлананы сурап алыптыр бизден, көрдүңбү? Биз уже айлана эме, то есть аянтты сураган жок да. Штрихтелген фигуранын периметрин тапкыла деп турат бул жерде. Периметрди тапкыла деп атат. Ошондо периметр деген эмне болот? Периметр могу штрихтелген могул жерден могул жерге чейинки узундук, анан могул узундуктун баардыгын кошкондо канча чыгыш керек да, ошол керек экен бизге. Периметр боюнча балдар эсиңердеби? Периметр. Периметрди айлананын периметрин кана? Так, анда 16 чыгат экен дейт. 2 пир дейт. Ооба, 2 пир. Так, ошондо ооба, 2, так, L же болбосо, айлананыкы L же болбосо пи деп коебуз дагы 2 пирге барабар, э, жөн эле 2 пир. Так, ошондо 2 пир болсо, могу жер 4 болсо, могу жер 4 болсо, 8, 16 пи болот экен, э? 16 пи, могул толук бир эменики да? Толук бир айлананын периметри. Так, ошондо 2 пир, 16 пи болгондо могул толук, ошону 2ге бөлүп салсак, 8 пи калат. Анан 8 пиге биз могул кичинекей 2 жарым айлананы экөөнү кошсок 1 мондай айлана болот да. Ошондо 8 пини кошот экенбиз. Анда деле 16 пи чыгып калат экен. Туура эле эсептедик, э? Так. Туура элеби? Кана билермандар жооп бергиле.
Катта кетирсем айттыз деп коесуңар, а? Так. Так, бек 3-чү жолу сурап атат. Айлана менен тегеректин айырмасы эмнеде? Мындайча айтканда мисалдардын чыгарылышы бирдей эле болобу дейт. Мындай болот балдар. Айлана деген ошо зында алтындай эме кылып койсоңор айлана болуп калат да, ичи пустой болот да. Тегерек деген ошо бети тегиздик менен эме кылган болот да. Тегиздик менен чектелген болот дейт да, мисалы үчүн жанагы эменики. Идиштер бар го, стаканды алып ошонун түбүн алсаң ошонун бети тегерек болот да. Ошо айырмасы бирдей. Ошон көбүнчө ушу тегеректин аянты болот, анан айлананыкы болбойт деген сөздөр бар да. Бирок айлананын бети, мисалы үчүн аянтын баары тапсаңар болот да. Себеби аянт баары бети тегиздик менен чектеп койсо болот да, жана материалдар менен жаап койсоң жабыш керек болуп аткан болсо үчүнбү. Так, ошондой. Так. 18 карасаңар балдар, айлананын узундуктары 6π, 4π, фигуранын штрихтелген бөлүгүнүн аянты канча дейт. Муну да табыш үчүн логикасын түшүндүрсөм балдар, биринчи биз мол чоң фигуранын боюл аянтын табабыз дагы, анан кичинекей фигуранын аянтын таап туруп чоңдон кичинекейдикин кемитип койсоңор мол боюлгон фигуранын аянты калып калат экен, түшүндүңөрбү? То есть биринчи чоңдукун табабыз, анан кичинекейдикин табабыз дагы, чоңдон кичинекейди кемитип коет экенбиз. Болду. А так муну табыш аябай кыйындай көрүнүп кетет, логикасын түшүнбөсөкчү, анан формуланы билбесек. Эми биз айлананын узундуктары 6π, 4π дейт. Ошондо L 6π'ге барабар экен, мо чоңдук, анан кичинекейдики узундугу 4π'ге барабар экен. То есть ошондо айлананын узундугу деп айтылат, же болбосо периметри деп деле айтылышы мүмкүн. Ошондо биз бул узундугу эмнеге барабар эле? Формуласы кандай эле? Периметр, айлананын периметри же узундугун кантип табат элек? 2πr деген менен таап атканбыз. Демек биз мол эмени 6ны 2ге бөлүп койсок эмне болуп калат? 2ге бөлүп койсок 3 болуп калат дагы. Радиусу канчага барабар болуп калат экен анда? 3 экен чоңдукку, а кичинекейдики 2 экен, чынбы? Эми мунун чоң фигураныкын таба турган болсок 9π болуп калат да, чынбы? 9π. 3дүн квадраты 9π, а мунуку 2ники 4π болуп калат дагы. 9дан 4ти алсак 5π калып калат экен. Жообу А болот экен. Так, түшүндүк, э? Логикасы ушундай. Так. Азыр үй тапшырмаларды берейин. Так, кол көтөрүүлөр бар, жооп берип кетейин. Так, Аяна. Агай, саламатсызбы? Саламат. Агай, 17-ге деп айтып койсоңор. Так, вот он. Так. Чатты окуйун, э? Микрофонду күйгүз кайра. Агай, муну азыр тапканда деген радиусу 4 деп, бирок силер А менен О 1 дегенди алыпчы деп койдуңар го. А буякта деген О жана О маякта турбайбы, ортоңкузчу, ошонун радиусу 4 деди. Так, борбору О жана радиусу 4 болгон жарым айлана, э? Ошонун радиусу 4 болгон жарым айлана болгондо могул да кичинекей. А борбору О анан жарымы радиусу 4 болгон жарым айлана дейт. Так, борбору. А ошондо могул деген АО эмес, тиги АО 1би? АО 1 жарым кичинекей айлана деп коюш керек экен анда, э? Штрихтелген фигуранын периметрин тапкыла дейт. Анын периметрин тапканда дагы агай 4ү 2ге көтүп атат да, биз 4ү деген экинчи даражасы деп таптык го, 6 деп кандай болуп калды.
периметрде тапканда, значит, аз кой отыры. Мол жерде чын эле биз адашып кеттик окшойт балдар. Борбороо жана радиусу 4 болгон жарым айлана болот, э? Мына моу борбороо. Борбороо жөнүндө кеп болду, анан радиусу 4 болгондо, демек мол жерди биз общий 4 деп алышыбыз керек экен, э? Анан 4 2 8 пи болуп, анан кичинекейдик 2 2 2 4 пи, анан 8ден 4 алып 4 пи деп тапкам да. Ооба, азыр балдар чыгаралычы, бул жерден жаңылып калды окшойт. Биз чын эле жаңылып калып турбуз. Биз АО бул жерде 4 болгон, анан жарым кичи айлана деп айткан жок да, бул жерде мына чоң айлана болуп турат жарым, э? Анан ошондуктан ошо жана аянтын тапсак деле биз 16 пи болуп, анан периметр тапсак да 16 болуп калды эле го, ошондуктан ката кетирип алып турбуз. Ошо периметрин тиги квадратка көтөрүп туруп табылып кетти да аяктанчы. Ошон үчүн ката кетирип алып турбуз. Ошон үчүн ошо мен бир карап койдум эле, текшербей өтүп кеттик эле. Туура. Анда келгиле чыгаралы, могул 17биз ката болуп калыптыр балдар. Борбору, значит, могу радиусу 4 болгон жарым айлана болсо, могул общий 4 болуп атат, анда могу жерлер 2 болуп атат. Фигуранын штрихтелген периметрин таба турган болсок, 2 PR болуп атат да ошондо. Радиусубуз 4-кө барабар болсо, анда 8 пи болот, общий могул чоң айлананыкын тапсак. Анан аны 2ге бөлсөк 4 пи калып калат экен, э? Ошондо 4 пи деген могул жерде А-дан Б-га чейинки узундук 4 пи болот. Анан могу кичинекей айлананыкын биз толук периметрин таба турган болсок, 2 PR болсо, мунуку дагы 4 пи болот экен. Могунуку да бул жерге чейин общий могул 4 пи болот. Демек могул экөөнү бириктирип койсок, ушул бир айлана болуп калат да. 4 пиге 4 пини кошсок 8 пи болот экен. Ооба, 16 эмес экен балдар, туура 8 пи чыгат экен. Азаматсың, чоң рахмат. Так, сага 5 сабактан кийин мага жазсаң болот, сага подарка беребиз буюрса. Рахмат агай. Демек балдар, кийинки тапшырма, 18 штрих, 18ди биз эсептедик муну, э? Андан кийин 19 айлананын узундуктары 10 пи жана 4 пи фигуранын штрихтелбеген бөлүгүнүн аянтын тапкыла дейт. Муну дагы балдар биз жогорудагы 18ди иштегенде ыкма менен иштейсиңер. Скриншот кылып тартып алгыла. Так, чатты окуп коеюн. 18ди башынан түшүндүрүп бериңизчи дейт. Так, 18ди записьтен буюрса көрөсүңөр, э? Так, андан кийин 20ны иштейли. Айлананын узундуктары дейт 4 пи, 6 пи жана 16 пи. Фигуранын штрихтелген бөлүгүнүн аянты канча дейт. Логикасында кайталайм. Ошондо 4 пи болгондо моунуку 4 пи болот атат узундугу. Андан кийин экинчи 6 пи айтылып аткан үчүн могу экинчини алабыз, анан 16 пи дегенде эң чоңунукун алабыз. Айлананын узундуктары. Демек айлананын узундуктары L 2 PR. 2 PR деген боюнча табылып атат балдар. R бул радиус, жол болсо, то есть мо L'дин ордуна дагы периметр деп коет экен. Айлананын периметри деп коет экен. Эми балдар, бул периметри 4 пи болуп атса, радиус биз деген аянтты сурап аткан үчүн бизге ушул моор радиусу керек да, радиусун квадратка көтөрүп табабыз да, бул айлана тегеректердин аянттарынчы, фигуралардын аянтын. Ошондо муну 2ге бөлүп койсок, ошондо эмне болуп калат? 2 пи көбөйтүлгөн 2 болуп калат дагы. Ошондо могул 2ге бөлүп аткан себеби могул формуладагы 2 да, ошого бөлсөк анан радиус келип чыгат да. Мына радиус кичинекейдики, ошондо 2 болуп калат экен. 6ны 2ге бөлүп койсок 3 болуп калат мунун радиусу. Анан эң чоң значит айлананын радиусу муну 2ге бөлүп койсок 8 болуп калат. Эми логикасы эң чоң, так бизде штрихтелген бөлүгүнүн аянты канча, анда могу жашыл болуп турган жерди табышыбыз керек экен. Ошондо мунуку 8 болсо, PR квадрат деген формулага сала турган болсок 64 пи болот, э?
64 пи, 64-тен 5 не қылшыз керек? 64-тен 5, 3-тен квадраты 9 пи болады, 9 пи-ні кеміттеміз. 64-тен анан 2, 4 пи болады кені, 4 пи-ні кеміттіп салады кеміз. Ошонда 64-тен 4-ті кеміттсек 60, шамдан 9-ді кеміттсек 51 пи қалып қалады кені. Ошонда жоғыз В болады кені. Так, комментарийлерді оқып қойын. 52 чығып қалып тұрған. Мен да қатай септеп кеттім бе? Так, шығару формулаларды бірдейлі болуы, тегерек мен айланан дейді. Бек аявай қайғырдың оқшайты шыға. Бірдейлі ошо мен үйрет отқандай ілі шығары бер, жаңылбайсың. Ортада ментетті, ошо фигураның дейлі, бойылғын аймағының аянты қанша деп сұрас елі, айлана тегеректер, ошо мол еме да, ошыл пиер квадрат ошыл элеменін шыға берет, қорқпу, бұйырса. Так, Зирафидин қол көтер отат. Та қата бар оқшайды. Че жоқ бүкен қана. Айтшы көрелі. Ағай, мол жерде 3-ті квадратқа көтер өз бі? 3 пи оғында ұшында 2 көйтсек формула бойынша 6 пи. Ұшында 10 пи алсақ. Жоқ, 54 пи. Жоқ, 3-ті квадратқа көтерсең 9 пи болады да. 3-тін 3 көйтсең 9 пи. А, жоқ, мол екінші қарсаңыз... Ортонча айлана турат го, ошону S барабар 2 PR болсо, R'дин ордуна 3-дү койсок дейм да. Ооба, то есть бул 2 6 пи болот па? 6-ны 2ге бөлсөң 3 болот, демек мунун радиусу 3 да. 2ге бөлсөң. Моо, 64-тү 64-тен алганда тура эле да, э? 3 4 болуп калды го. А, ошону айтайын дедим эле. Так, Арген. Ағай, мен деген алды 17-ін айтайын деген да? Аха, 17 не болып тұр? 17 деген біз 16 пи қылбадық қой, ал деген біз деген толық айлананы таптық әлі, а біз деген 2-ге бөлтіріп қайра 8-ге қосып қойсыз да, ошонда сұрамес шығып қалды бізге. Ал еме, периметрді сұрап тұр да, біз аянтын тағып қойып тұрсын. Жоқ, ағай, не дегенде 16-ны біз толық айланасын тауып тұрғанын 2-ге бөлген өзеділе 8 пи шықмақта, ағай. Жоқ, айлан, емен, аянты таппайыз біз бұл жерденші. Біз аянты тауып іштеп кетпізді. Бұл жерде периметрді сұрап тұр, да, көрдің бі? Периметрді сұрағанда, мол, сызықтың ұзындығын ле тауышыз керекті, біз мол жерденші. Мол, ішін таппайыз уже. Периметр дегенде, дайыма ұшыл, ұзындықты ле тауыз, да? Мол, бұдан аға чейінке мол ұзындық, анан мол адан оғы чейін, анан оғыда мол ұзындық. Мысал үшін ұшыны жіпті алып тұрып, мұндай қылып сұртым қаптай тұрған болсаң, үшін жа изолента менен қаптайым десен, қанша да ұзындықтағы изолента кетет деген сөзілі да шо. Бұл неме, жашуыда керегі жоқ деп неме төсқанын, бүт жолы емеде ешті қаттым. Иштеп атканда бизге жөн эле эме, то есть жумуштан сурап калды да эми студент болуп иштеп жүргөндө, стройка жүрүп атыптыр да үйүндөчү, анан сурады да. Короче, диаметри мончалык болгон турбага мындай да сыртынан бир темирди орош керек ушундай да, анан канча узундукта темир кетип калат деп сурап калды да, анан отуруп биз чындап эле анан ошондо эстеп кеттим да, ушул формула бар эле, ошо мен таап эле депчи. Анан жашоодо ошо стройка болуп атканда бир жолу керек болуп кетти да ошо. Так что стройка кылып атсаңар керек болуп кетет. Анан үйдөн дагы неме го? Столдун четин бир нерсе менен кыскасы. Көбүнчө жип менен алып алып эле өлчөп коюшат го. Так, 21-ди карайлы. 21 АБ чоң айлананын диаметри дейт, эми карагыла АБ экен. Осы, мол, белги балда перпендикуляр дегенде түшүндүрөт. Перпендикуляр бул 90 градус деген сөз да. Демек, мол жер 90 градуска барабар деген сөз. Мол перпендикуляр 90 градус дегенде түшүндүрөт. Осы 5 болсо дейт. Осы мол 5ке барабар болсо. Демек, бул перпендикуляр болсо, мол осы бул радиус деген сөз да. Радиус то есть перпендикуляр болуп атканда мол 5 болсо мол деле 5 деген сөз да, бул бар бир радиус да.
Демек, мол 5 болса, бул 5, бул деле 5 деген сөз көрүнөрбү? Так, эми айлананын штрихтелбеген бөлүгүнүн аянты канча дейт? Штрихтелбеген. Анда биз эмне кылышыбыз керек? Бул жерде варианттар жок экен, табабыз өзүбүз эле. Штрихтелбегенди табыш үчүн мол чоңдукун табыштын кереги деле жок. Мол кичинекей деле 5те эмне кылабыз? 5 бул диаметр болот да, айлана 2, то есть пир квадратта. Айлананын аянты, мына уже жаттап деле бүтмөй болдуңар, пир квадрат менен табабыз. R бул радиус, ошондо бул 5 диаметр болуп калса, 5ти биз 2ге бөлүп койсок, 2.5 болот, э? 2.5ды биз эмне кылат экенбиз? Квадратка көтөрүп коёт экенбиз. 2.5ды квадратка көтөрсөк, 6.125 пи болуп калат экен, э? Себеби 2.5 бул 25. 25тин квадраты 625 болот. Азаматсыңар, мына таптыр. Так, Аяна. Молодец. Нурмухамед дейт. Сен дагы азаматсың. Жакшы, азаматсыңар болдор. Дневниктерди алып келгиле 5 коюп берейин, э? 5 эмес, 10 деле коюп бере берем. Бир жолу 7-чи класстарды окутуп атам да анан алар болсо эми силерде эмес да, силер чоңоюп калдыңар. Дневникти алып кел десең алар сүйүнүп алып келет да, 7-чи класс, 8-чи класстар анан. 5 эмес, көп эле баа коюп берип койдум, 10 депчи, мен деп сага 10 деп коюп берип койсом жаман сүйүнүп алыптыр анан. Уже мээлеринде жана чек лимит деп коет го, ошол нерсе сынып кетти да. Мисалы үчүн мектепте чектелип көнүп калгансыңар да, дайыма 5 ала берипчи, 5тен чоң баа жок. Ашып кетсе 5 плюс, анан 2-5 коюп берет болду. Анан 10 коюп бергенден кийин уже эме болуп калышты да. Андан кийин уже андан көп баа сурай башташты да. Анан аягында бир жолу поставьте мне миллион дейт да, орус класста кыз болчу да. Макул, миллион болсо миллион деп тиги дневнигине коюп берип койгом. Анан тиги уже мектепте 5 алганга ыраазы болбой калышыптыр да. Мектепке барып анан бизде агай миллион коюп берген уже депчи, анан эжекелер да ачып алып көрүп жаман таң калышыптыр да. Мындай как бы эме сыяктуучу, бул эми мындай мээдеги жөн эле лимит да, чектөөлөр. Ошондой нерселерди сындырыш керек да, чектелбешиңер керек дегенимде силерчи. Чектелбеш керек, анан аябай көп окушуңар керек да. Так, жакшы. Так, үй тапшырма берейин балдар, э? Так, үй тапшырмалар кичине башкача окшойт. Буларды да чыгарышыбыз керек экен. Өз алдынча иштеп көргүлө балдар, э? Могу эмени 22-ни сүрөткө тарткыла, муну деле көрсөтүп берем. Иштеп көргүлө, анан эртең ошондон баштап улап кетебиз да. 22-23 сүрөткө тарткыла. Мындан кийин 24. Булардын баардыгын бир сери иштеп көнүп алсаңар, мээде мындай эме пайда болот да. Медке тапшыргандар жакшы болот, жакшы билет жана нейронный байланыш, нейрондук байланыштар пайда болот да. Анан жакшы чыгара баштайсыңар. Нейрондук байланыш дейм, бир жолу көрүп калсаң уже ортодо көргөндө уже примерно уже эстейсиң да, кантип чыгарыш керек экен. Бирок бир жолу көргөн бул жетишсиз болот да. Бир жолу көрөсүңөр дагы, ошо бир жолу көргөндө жана талаада чөп өсүп турат го, бээде өсүп турганда бир киши басып кетет го. Бир киши басып кетсе чөптөр кыйшайып калган көрүнөт да, экинчи киши ошо жак менен басып өтөт да. Анан күндө кишилер басып өтө берсе ошо жер тапталып эле анан сонун жол болуп калат да, элдин баары ошо жол менен өтө баштайт да. То есть мээнин ичинде дагы ушундай байланыштар бар. Эсепти бир жолу көрсөң бир ушундай болот. Анан 25 жолу кайталаганда уже 50%, анан 100 жолу, то есть 50 жолу кайталасаң 100% үйрөнөсүң да. Ошол себептен сабакты 25 жолу кайталашыңар керек экен балдар, э? Так, так, дагы көрөлү. Анан 26-ны деле иштөөнүн ыкмасын көрсөттүм. 26-ны сүрөткө тарткыла. Так, 27. Сүрөткө тарткандар телеграм группага жөнөтүп койгула балдар, э?